Достор, бүгүн 30-январь 2022-жыл болду. Биз Чүй облусундагы Сокулук мал базарындабыз. Букалар жактан видеону аяктадык, эми уйлар жака өттүк, бияка, уйлар жака. О, кунажын экен, ошондон сурайыкчы. Аке, кимдики? Силердики эмеспи? Так, могу жерде музоолуу уй турат, музоолуу уйдан сурайык. Канча экен, байке, бул? 75, музоо менен, э? Мына, 75, мясо молочный, биринчи торпок окшойт, э? 75 000 дейт. Симментал экен баласы, породасы, баласы дедик. Байке, ассалому алейкум, канча экен бул уй, ала уй? 120 000. Канчаны тууду бул? Төртүнчү туут, э? 120 000. Мына, мындай порода уй экен. Канча экен уй, байке, канча? 150 000. Чоң кара уй экен бул, 150 000 дейт. Аякты көргөзөйүкчү. Бул ала кимдики, кунажы? Сиздердики кайсы, буларчы? Булар бош эмес. Кимдики экен булар, кунажы? Сиздердикиби? Тайырабыз, музоосу мененби дейм, а? Музоосу менен, жаңачма. Жаңы. Бул канча, бул эми? 130 сурап атабыз. 130. Канча күн болду туулганына? Жума күнү туулган, 2 күн болду. 2 күн болуптур, э? Биринчи туут экен. Мына, породасы кандай экен эми? Базар аламы деген. Мына, желиндери эми чоңоет булардын. Мына, мындай болгон кунажын. Канчага сурады, базар баа берди? Берди да. Бере элек, э? Наркыга 115 берди. Бул ала, бул да кунажын экен. Бул боозбу? Канча айлык бооз? 5 айлык бооз дейт. Мына, мунун породасы кандай? Ала Тоо, Ала Тоо. Жакшы. Бул номерлерди бересиздерби? Айтыңыз. Так, могу уйлардын ээсинин номерин сурап атам: 0778. 78 менен 00. 00. 64 01. 64 01. Достор, чаласыздар ушул номерге. Көргөзүм, экөө тең кунажын, бирөө бооз, бирөө музоолуу. Чаласыздар. А могул уй кимдики? Чоң уй экен, музоосу менен чоң уй экен. Канча экен, байке, бул уй? Сатылдыбы? Экөө тең кеттиби? 170 000ден кетиптир булар. Мына, эки уй, супер элита уйлар. Мына, сүрөткө тартайык. Мына, булар канчаны тууган үйлөр? Үчүнчү тууттар. Мунун сүттөрү канча бар? 25 литрден, а? Жакшы. 170 000ден кетиптир. Могу жерде дагы бир теке турат, анан уй, арыгыраак уй. Канча экен, аксакал, сиздикиби? Жок, могу. Бул 65. 65 000. А буларчы? Бооз окшойт, а бул? Булар сатылып кетти. Канчадан кетти? Укпай калдым. А, жакшы. Бул сатылып кетиптир. Бул сатылдыбы, байке? Канча болду? 79. 79. Бооз экен, а, токол. 79 000 дейт. Сатылыптыр бул дагы. Мына, бооз. Бияктар асфальт моундай болуп жылтырайт. Навестин астында ушундай болуп кетиптир го. Бияка өтөбүз, туалет жака, баягы жака барабыз. О, кунажын канча экен, кунажын? Сиздердики эмеспи кунажын? Мунун ээси жок. Жакшы кунажын экен. Бул музоолуу уй канча? 120. 120 000. Канчанын тууду бул эми? Биринчи туут, биринчи туут. Биринчи туут, а? 120 000. Мына, музоо менен ала экен, ала топ уй. Так, кунажын канча экен, байке? 70 тысяч окончательно. 70 000 окончательно. Бул стельный, не стельный? Стельный дейт. 7 айлык бооз. 70 000, 70 000 дейт. Жакшы. Ассалому алейкум, байке. Текшерип атасызбы? Канча менен текшерип бересиз? Эгер өзүм билип алам десең, 150. А эгер уже алып сатарың болсо, мисалы үчүн, алып сатып аткан болсо, 200. 200, а? А мындай болсо 150. 100гө деле нетер. Сизге деле карай бересиз, э? Конечно. Жакшы. Адамдарга жардам керек да. Ооба, өзүңүз ветеринар болуп иштейсиз, э? Жакшы. Достор, Сокулук мал базарындабыз, Уйлар жакта. Өтүп кетейик. Наркы турат. Мынакей, бул кимдики экен? Булар сиздердикиби? Салам алейкум! Канча экен бул токол? 140. 140 000. 130га берем. 5 ай астында, 14 сүтү бар. 14 литр сүтү бар, 5 ай бооз, үчтү тууган. Жакшы, полный айттыңыз. Э, могусчу? Сатылды. Канчага кетти? 151 000. 151 000гө кетти. Мунун породасы кандай? Ол бүгүн эртең туйт. Бүгүн эртең туйт. Жакшы саттыңыз байке. Мынакей, могу жерде дагы бир музоолуу сорпогу менен. Канча экен? 115 000. Канчаны тууду бул? Төртүнчү. О, төртүнчүсү. 115 000. Канча сүтү бар мунун? 10 литр. 10 литр сүтү бар дейт. Жакшы. О, кунажындарды сурайыкчы. Бул жерде топол ала уй турат го. Сиздики байке? Сиздики? Ээси жок. Бооз экен мындай. Семиз. Ээси жок. Сурайын десем. Эми ар жакка өтөйүк. Бул уй канча экен бул? 60. Ар жакка өтөйүкчү. Ала үй канча экен? 90 000. Үчтү тууган окшойт, э? Мынакей. Сокулук уй базар. Бияка киребиз. Тизилет үйлөр. Үйлөр тизилет мондай болуп. Музоолуу, сүттүү, бооз уйлар баары бар, достор. Сүттөн сурай. Канча болду, байке, бул? 65. 65 алдыңызбы? 65 000ге алдым. Жакшы. 65 000ге алыптыр. Мына жерде кунажын турат го. Бооз бул кандай экен? Кунажын канча экен? Ээси жок. Канча керек? Билбейм дейт. Канча экен бул үй? 105. Бирди тууган го дейм, а? Экини мына. Желимдери жакшы экен мондай болгон. 105 000. А могу кунажынчы? Бул деле 105 000. Жакшы. Ассалому алейкум, аксакал. Кандайсыз? Жакшысызбы? Бул канчадан сурап атасыз? Канча баш? 140тан. Канча баш уюңуз бар эми? Ол биринчиси. Бул экинчиси. Бул үчүнчүсү. Нарк кызыл. Наркы кызыл дагы. Жакшы. Бияка кирип алыпмын го мен, тарта албайм. Баарын тартып ал дагы, өтүп качары бер. Бул кунажын го дейм, а? А, кунажын. Бул канча, боозбу? Бооз, 5 айлык бооз. 5 айлык бооз. Канча сурап атасыз? 140. 140 000. Жакшы. А монусчу? 120. Бул 120 000. Бул да боозбу? А, бу да 6 айлык, 5 ай бооз. 5 айлык бооз. Булар туй элек деши, а? Тууайлык, тууайлык. Биринчиси ютубка. А бул алачы, ала? Ала 90. 90 000. Бул да бооз. Билбедим экен. Буну билбейсиз, а? А могу кызылчы? 150 экен. 150 экен. 150 000. Байке, это Туй. кыргызста. Туйун деп турабы? Бул канчаны тууду экен бул? Бир, эки, үч, төрт. Төртүнчүдө. Төртүнчүсү. Жакшы, мына. Аксакал, ну. Это кыргызста. Неге? Туй тататадыңыз. А, 120. Номериңизди бериңиз эми. Эмнеге? Өткөндө чалдыбы сизге? Чалды. Дагы бериңиз, дагы чалам. Азыр чыгат. Өткөндө сен чалдың. 37. 037 Билайн. Ha, 67 31 67. 67 31 67. Чаласыздар. Ha, Мына 3 4 үй. 4 үй. Жакшы. Мен кинолорум күндө көрөсүңбү? Күндө көрөм. Молодец. Эми бияктан сурайык эми. Бияктан. Так, могу жерде бооз уйлар бар экен. Кимдики экен? Сиздерденби? Канчадан булар? О, кунажын. 80. 180 000. Бияктан жакшы, күндө жакшы көрүнбөйт экен. Бул биринчи туут окшойт, а? Бул породасы кандай? Ала Тоо, а? Бирөө эле же дагы барбы? Жакшы. Мына Ала Тоо уй. Мондай болгон уй экен. Туйун деп турат, желин салып калыптыр. Бул канча айлык болот дедиңиз? 2 жумада туйт. 2 жумада туйт, а? Базар баа берди, сурадыбы? Берди. Мындай болгон чоң уй экен. Айтыңыз анда. 705. 0705. 09. 09. 08. 08 20. Жакшы, мына туйун деп турат. Желин салып калды уже, биринчи туут. Мал кылганга, достор. Ушул номерге чаласыздар ушул уйга. Буякты карайыкчы. Сиздики байка булар? Так, булар. Могу уйду сурайыкчы. Семиз экен бул. Бооз уйлар. Мал кимдики деп айт, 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 айт. О, бооз уй кимдики? 140 000. Канчаны тууду бул? Экинчиси ичинде. Экинчиси ичинде. 140 000. Канча айлык болот бул? Канча айлык? 1-2 жумада туйт, а, уже? 20-25 берет дейт, желин салып калыптыр мына. Жакшы. Породасы кандай мунун? Породасы кандай эле? Голштин. Местный голштин, черно пестрый. Бирөө эле сиздики? Бирөө эле? А булчу? Канча бул? 170 000. Төртүнчүсү ичинде, 4 ай боз, гарантия 4 ай. 4 ай бооз, төртүнчүсү ичинде. Бул семизирээк. 25 литр сүтү бар дейт мына. Караңыздар. Кандай? Эмчеги эмне болуп калды? Жаңы портерден түшүрүп атыр. Караны, караны. Байкуш. Швейц. Порода швейц ба? Бул эмчеги бирдеме сүйкүп кой. 4 айлык бооз. Жакшы. А могу кунажынчы? Сиздердики байке бул? Канча сурап атасыздар? 110 000 дейт мына. Бул биринчиси тууган, экинчиси ичинде окшойт. Канча айлык бооз? 8 айлык бооз дейт мына. Жакшы, а могул уйчу, чоң уй? 150 000. Канчаны тууду? Төртүнчү туут. Бул породасы кандай, шеф? Ала Тоо швейц аралаш, а? Канча сүтү бар эми? 20 литр сүтү бар дейт. Жакшы. Базар баа бердиби? 130га чыкты, а? Канчага бересиң? 145 окончательно. Канча болду уй? Сатылат дейт. Жакшы. Номер бересизби, номер? 554. 0554. 558. 558. 551. Каякта турат? Беловодск, Московский район. Достор, чаласыздар. А могу кунажын кимдики? Жакшы, сатыңыз. Макул, аз чыгарабыз. Бул черно пестрый кимдики? Ассалому алейкум. Кандайсыз? Ден соолугуңуз жакшыбы? Так, бул канчаны, бул эми туйт окшойт же туу? Канча сурап атасыз эми? 110 000. Канча айлык бооз? 3 айлык? 3 ай бооз экен. Жакшы, а могул кунажын сиздики эмес, а? Дагы кайсы сиздики? Дагы могул, э? Бул канчаны тууду бул эми? Төрттү тууду. Төрттү тууган, э? Сурап атам. 130 000. 13 күндөн кийин туйт. 13 күндөн кийин туйт уже. Азыр сүтү жок, уже желин салып калыптыр, а? Мынакей. Мондай болгон уй. Жакшы. Бул үй сиздики эмес? Меники эмес. Экөөбү сиздики, а? Бул менен бул. Номер бересизби? Берейин. Айтыңыз. 770. 0770. 52 54 54. 52 54 54. Город Алайды. Город Алай? Алайдан болом да. А, Алайдан болот экен. А уйлар каякта турат? Петровкада турат. Петровка. Московский район болуп калабы? Өзү. Жакшы, чаласыздар, достор. Болду. Чал. Жакшы. Бул кара кунажын кимдики бул? Сиздердики эмес. Байка, кунажын кимдики ма? Кара. Сиздики канча бул? 135 000. 135 000. Экинчи туут. Канча айлык болобуз бул? 7 айлык бооз, 135 000. А бунусу? Бул да 7 ай бооз. Канча? Бул да 135 000. Булардын породасы кандай? Американка. Американка, а? Жакшы. Мына. Бул канчаны тууду дедиңер? Бирди тууган, экинчиси. Бирди тууган, ичинде экинчиси. Жакшы. Дагы кайсы сиздердики? Бул экөө, а? Булар да кунажындар окшойт. Бул бооз. Бул канча айлык бооз? 7 ай бооз. Бул 7 айлык бооз экен. Токол экен бул. Мына. Желиндерин тартпа, желиндерин. Желиндерин тартайык. Эми башта желини керек мына. Эми желин таштай баштаптыр, мындай болуп. Желин сала баштаптыр. А бунун сүтү канча бар? Анын сүтү 13 литр. 13 литр. Бул да биринчи туут да? Жакшы. Мына. Төрт. Да. Торпогу жок экен. Төрт. Бир, эки, үч, төрт уй. Дагы барбы, жокпу сиздерде? Барбы ушу? Аларчы. Алар бизде эмес. Жакшы. Булардын номерин бересиздерби? Беребиз. Айтыңыз. 0504 0504 12 30 01. 02 30 01. Достор, чаласыздар мына машиналар. Ош, Кара-Кулжа, Өзгөн. Ош, Кара-Кулжа, Өзгөн. Ар бир решеткалар тосулат аттар. Аттар тосулат. Улактын аттарын жүктөйсүздөр, э? Жакшы. Мисалы, бир букага канча менен алып барасыздар? Ошко, Өзгөнгө. В основном жылкы мал ташыйбыз, улактын аттарын ташыйбыз да. А улактын аттары канчадан алып кетесиздер? 5000ден орточо кыргыз аттары, а колчалар бир аз кымбатыраак. Колчалар кымбатыраак болот, а? Жакшы. Решеткалар тосулат, решеткалар турат. Решетка менен тосулат экен. Бир, эки, үч, төрт, беш, алты ат эле батып каласың. Колчалардан алты ат кетет, а кыргыз аттардан сегиз, тогузга чейин. Кыргыз аттардан сегиз, тогузга чейин батат дейт. Жакшы. Номер бериңиз. 999. 999. 98. 98 59 43. Достор, чаласыздар. Жылкы жүктөйт экен основной байке. Жакшы. Маякта маяктар, мен маяктарды көргөзөйүнчү. Биягын, машиналердин номерин көргөзөбүз. Машиналердин номерин тартып көргөзөй экен, достор. Биякта дагы уйлар толтура. Мына, Ош, Бишкек, ушул номерге чаласыздар. Бул Өзгөн, Кара-Кулжа. Мына, могу номерлерге чаласыздар мына. Карап коелу, келдиби азыр? Достор, видеону аяктайбыз эми. Видео жакса, лайкты басасыздар, суроолорду комментарийде калтырып, биз эми жылкы базарга өтөбүз.